الله الرحمن الرحيم. Жана пайгамбарга салам, дуруттар болсун. Алла Таала Куранда: "Иннамал муъминуна ихва", мусулман бири бирине бир тууган экен. Бул жашоо, урматтуу жамаат, бул жашоо, мекендештер, көрүп атасыздар. Бул цементти дагы өзүнүн күчү менен цемент алып, анан бул жакта Ибрагим таксыр бир туугандары менен куюшуп, ушу болгону араң ушуга чейин күчү жетти. Урматтуу жамаат, урматтуу мекендеш, колубузду ачайлык, иншалла. Ким Аллах жолунда бир берсең, Аллах 10-ду берем дейт, 10-ду берсең, 100 берем дейт, 100 берсең, 1000-ни берем дейт. Ошон үчүн бир кайрымдуулукка, жакшы ишке бир кол баштап койсок, бир чоңдогон сооптарды алат. Мына азыр бизге Санжар таксыр өзүнүн ушундай бир жардамын келип, теле ютубка чыгарып, ушинтип жардам көрсөтүп атат. Пайгамбардын хадиси бар: деп, кимде ким бир жакшы ишке жардам берсе, баштагыдай сооп алат дейт. Урматтуу момун мусулман бир туугандарым, убактыңыздар болсо, көңүлүңүздөрдө болсо, ушул таксырыбызга кичине болсо да бир колуңуздарды ачып жардам берип койсоңуздар, иншалла, жакшы болот дегенбиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Alhamdulillah, Alloh taolo barchamizdan rozi bo'lgan bo'lsin. Урматтуу мекендешим, бул досубуз өзү, альхамдулилля, мусулман, альхамдулилля, намазда, кудайга шүгүр, иншалла, намазын калтырбайт. Бирок чынына келгенде, документтары дагы бар, өзү оорукчан. Чынындачы, жүрөгүнөн операция болгон, мынга оор иш дагы болбойт. Ушу аялына чоң рахмат, ушу эптеп тырмалаңдап, талаа ишин аяк бияк кылып турат эми, азыр күнүн тамагын кошупчу. Бирок чынына келгенде, экинчи группада, өзүнүн өзүнүн дарысын өзү зорго, мына кабактары ишип, өтө чоң бир акыбалда да. Чынына келгенде, кудай буюрса, иншалла, колуңуздарды ачыңыздар, иншалла, бир көмөктөшүңүздөр, кыяматта муну сообун аласыздар. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Alloh taologa maqtovlar bo'lsin, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salotlar bo'lsin. Hozir mana yana bir yaxshi amalni sizlarga taklif qilyapmiz. Inshaalloh, bir imkoni bor aka ukalarimiz bir yordam berib, ko'ngil burib yuborsa va shu videolarimizni tarqatib yuborsa, kimdir kimgadir sababchi bo'lyapti. Alhamdulillah, shuncha paytdan beri ko'rsatishligimiz sababi, mana hoji akalar bilan cho'g'ilib, bir maslahat qilib, bir muhtoj bo'lgan uyda, mana shu bola chaqasi bilan uyi yo'q, boshqa bir joyda yashab, qiynalib yashayotgan joyini ko'rgan edik. Shuni mana hoji akalar bilan birgalikda shu yer, mana alhamdulillah, ko'rib turganinglardek, bu beton bitdi. Shu mahallada shu aka ukalarning yordami bilan yanada bir boshqa narsalarga bir ko'tarilib, shu tomini yopib, shu oilani muhtoj bo'lgan uyda bir xursandchilikni ko'rishlikni bir orzu qilib, sizlarga murojaat qilyapmiz. Inshaalloh bir ko'ngil burib yuborasizlar. Qayerda bu, hoji aka? Сейдук майлап өттү, чоң шайла. Урматтуу жамаат, урматтуу мекендештер, альхамдулилля, Алла Таала көп мактоолор жана пайгамбарга салам, дуруттар болсун. Алла Таала Куранда: "Иннамал муъминуна ихва", мусулман бири бирине бир тууган экен. Бул жашоо, урматтуу жамаат, бул жашоо, мекендештер, көрүп атасыздар. Бул жашоо убактынча эле экен да, иншалла. Байлык, дүйнө бул фан дейт. Жашаш керек, мусулман адам жакшы жашаш керек, туура жашаш керек. Чынындачы, бирок өзүнүн садакасын, зекетин берип жашаса, иншалла, кыяматта дагы сурагы жок болот. Эми мына Санжар таксырым айтып кетти, мына дамла да келип отурат. Бул инсан биздин классташ досубуз болот. Мына ушу өзү жүрөгүнөн операция болгон 3 жыл мурун. Мына ушу жерди, чын айтканда, өзүнүн атасы ушу жерин бөлүп берди. Бир тууганы бөлүп берип, азыр ата аякта дагы өзү оорулуу кетип жатат. Эми кимдир бирөө жүрөгүнөн ушу бир мусулманга жардам берем деп чын ниетте ыхлас кылган болсо, колуңуздардан келишинче жардам берсеңиздер жакшы болот деген суранычта жана үмүттөбүз, таксырлар. Дамла, сөз сизге. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Урматтуу мекендештер, Алла субханала таала баардыгыңыздарды кылып аткан жакшы иштериңизге Алла береке берсин, үй бүлөлөргө тынчтык, аманчылык берсин, элибизге, мамлекетибизге Аллах тынчтык, аманчылык берсин. Мына ушу байкебизди Алла субханала таала мына бир дарт менен сыноо берип коюптур. Алла субхана таала өзү шифасын берсин, жеңилдик берсин. Мына устаздарыбыздын жардамы менен ушул жердеги эл журт немелерди, бир тууган момун мусулман бир туугандардын жардамы менен. Мына акабызга кичине жардам берип, мына там куруп атат экен. Аллах субханала таала бул акелерибизден өзү ыраазы болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, колубуздардан келишинче мына ушул байкебизге жардам берип, ушу тамын тиккелеп, үстүн жаап, бала чакасы менен ушул жерге жашай турган бир акыбалга келишке силер да себеп болуп калыңыздар. Аллах субхана таала баардыгыңыздардын ишиңиздерге ийгилик берсин, ден соолук берсин. Аллах субханала таалада кандай жакшы ниеттер болсо, баардыгына өзү жеткирген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва. Hurmatli guruh a'zolari, hurmatli WhatsApp, Telegram, har bir narsada ko'rib turganlar, inshaalloh har bir murojaatlar har bir musulmon uchun inshaalloh bir omonat. Bir iltimos qilamiz, Alloh uchun shu videolarimizni tarqatib qo'ysanglar, kimdir kimgadir sababchi bo'ladi.